Бүгүн Бишкекте Алыкул Осмонов атындагы улуттук китепканада зал каракын Байдылда Сарноогоевдин 90 жылдыгына арналган көркөм окуу конкурсу боюнча сынактын жыйынтыгы чыгып, жеңүүчүлөргө сыйлыктар тапшырылды. Байдылда деген Байдылда келет деп качан кай жылда арманын уктум мисалы тоо таштын өзү сайдында. Аталган сынакка бир канча өнөр адамдары да катышып, зал каракындын ырларын көркөм окуп, оонду ырларын дагы аткарышкан. Жыйынтыгында 4-нчү класстын окуучусу Элдар Темирбеков аккордеон менен акындын акчыны жаштык ырларын аткарып баш байгени жеңип алды. Ал бүгүн атайын Кочкордон келген. Ошол күн ичине жатты бир кырап, ар бир сени көз алдынча буркурап, сенсиз саңда сени сунган перизаты, жашаса экен жары менен ынтымак. Акчыны, акчыны, жашаса экен жары менен ынтымак. Ал эми жазуучулар союзунун төрагасы Нурлан Калбеков Байдылда Сарноогоевдин 90 жылдыгы бул жылы жогорку деңгээлде бардыгы комплексүү түрдө болгондугун айтты. Анан эми мен ойлойм, ошо Байдылда табыстын арбагы ыраазы болду болуш керек кыргыз элине, себеби мынчалык бир ошо Байдылда Сарноогоевтей бир юбилейлер менин көз алдымда өтө элек. Бир демеси уушулат өтөт, анан мындай чылуу бүтүн бир эмелери ишке ашпай калган учурлар көйлө көрүп жүрөбүз, бир эстелиги курабыз деп туруп курулбай калат, же болбосо бир иш чарасы айылда өтсө шаарда өтпөй калат, шаарда өтсө айылда өтпөй калат дегендей. Бул сынак жазуучулар союзу жана Алакан Кейжи сайты менен биргеликте уюштурулган. Жеңүүчүлөргө белектер менен акындын небереси тандалмаларын тапшырды. Белгилей кетсек, кыргыз эл акыны Байдылда Сарноогоев көзү тирүү болгондо быйыл 90 жашка толмок. Гүлзат Абдрахманова, Даниэль Түмөнбаев, 7-нчи канал. Атканда тоодон кашкатан көл болбой, эгер кыз болсо көз тийнбек экен, кап качан.